Ачыгын айтыш керек, тилекке каршы кыргыз тажик чекерасы боюнча кыргыз тажик саясий экономикалык мамилеси өтө сууп турган убак. Кээде даже курч мамилелер да пайда болуп калып атат. Мунун баардыгы чекера маселелери боюнча демаркация, делимитация дейбизби, орусча же латынча айтканда, кыргызча айтканда түзүлүшү, аныкталышы, такталышы толугу менен чечилет. 515 жакын километр ошо чек ара боюнча демаркация делимитация иштери жүрүп атат, ал эми 70 ашык ошол жанагы спорный деп коет, талаш тартыш жараткан чек ара участогундагы участоктор дагы эле болсо ар кандай талаш тартыш жаратып кээде ошол локалдуу конфликтке, кээде жанагы 2 күн 3 күндүк атышууларга, согушка алып келип атат. Айрым орусиялык агенттиктер эми тен эле качкындар маселесин козгоп, кыргыз тажик чек арасындагы кырдаал курчуса качкындардын чоң агымы Орусияга агылат деп жормолдоп жатышат. Мындай сөздөргө кандай маани беришибиз керек? Эми алардын айтканы потенциалдуу түрдө баягы миграцияга ошол жака барат деген сөзү да. Ачыгын айтканда чек арага жакын жайгашкан биздин жарандар, ошондой эле тажик жарандары дагы муну туура түшүнүш керек. Эгерде кокус чек ара боюнча катуу бир локалдуу атышуулар болуп кете турган болсо, албетте эвакуация болуш керек. Элдин, адамдын жашоосу бизге абдан ыйык мамлекет үчүн. Аларга дагы ошон үчүн эгерде кокус ошондой жагдай түзүлсө, кээ бир жаштар ошол жанагы миграцияга же болбосо үй бүлөсүн багытканга бир башка жакка кетиши ыктымал. Бирок бул мындай чоң миграциялык процессти түзбөйт. Пандемия COVID-19 байланыштуу көп эрежелер бар, ошолордон өткөнгө дагы бир көп тоскоолдуктар бар. Үчүнчүдөн, Россиянын өзүндө азыр могу миграционный процесске абдан мындай катуу карашып атат дагы, көп учурда аларга жумуш да жок. Ошон үчүн эң негизги максат биз ошол чек арага жакын жайгашкан биздин жарандарыбыздарды өзүнчө бир льгота түзүп, акчабы, каражатпы, башка жагын дагы ойлонуп, ошого жардам берип, алардын коопсуздугун камсыз кылсак, анда чек ара маселелерин ошол чек арага жакын жайгашкан биздин жарандар гана көмөктөшөт жана жардам бере алышат. Мына ушул тапта Кыргызстандагы Сания Токтогазиева баш болгон юристтер тобу атуулду коомдун атынан эл аралык кылмыш сотуна кайрылуу жолдошту. Алар Тажикстандын аскер кызматкерлери Кыргыз Республикасынын жарандык калкына каршы аскердик кылмыштарды кылгандыгы үчүн тергөө иши башталсын деп үндөп жатышат. Бул аракеттен кандайдыр майнап чыгышы мүмкүнбү? Мен ачыгын эле айтайын, 29 майда ушундай катуу салгылашуу болуп кеткенде, мына головной водоразделда катуу салгылашуу болуп кеткенде эмнегедир биздин даже коңшулардын аскер башчылары анан ошол жергиликтүү акимчилери жаңжал чыккан жерге өздөрүнө күчтөрүн жумшабай тынч жаткан, чек ара маселелери чечилген Лейлек райондагы айыл кыштактарды басып алууга аракет кылып, ошол жерде заставаларды атканы, анан биздин территорияга кирип келгени, бул албетте агрессиялык, бул албетте провокациялык чоң кылмыш иши болуп калды. Бул боюнча биздин кээ бир жанагы эл аралык деңгээлдеги коомдук уюмдардын жетекчилери сотко берген алардын өз эрки, бирок ошого карабастан биздин мамлекет буга саясий жана укуктук баа бериш керек болчу. Эмне үчүн Кыргызстандын бийлиги аскерлик агрессия деп расмий билдирбей жатат? Эми ачыгын айтканда бул боюнча көптөгөн сөздөр чыгып атат. Айтып кетпедим, саясий жана укуктук баа дагы эле болсо бериле элек буга. Бул бир. Экинчиден, баягы демаркация, делимитация иштери болуп аткандан кийин ошого байланыштырып, анан эки мамлекеттин ортосундагы мына катташтар мындан дагы катуу ырбап кетпесин деген максаттабы бир бүдөмүк ойду жаратып атат да. Бирок канткен менен чек ара боюнча биздин коңшу тажик улутундагылар бизди кайра күнөөлөп, дүйнө жүзүнө туура эмес маалыматтар берип, массалык маалыматка өзүнчө бир согуш талаасын пайда кылып койду. Ошонун негизинде биздин Кыргызстандын күйгөн үйлөрүн алар өздөрүнүн үйгүлөрү күйгөндөй карата берип атат. Азыр мына анализде баары көрүнүп атпайбы? Демек бул жерден алардын бир чоң саясаты жатат. 29 апрелде ушу майда болуп аткан окуяларда Кыргызстандын коомчулугу эмне үчүн биздин өкмөт дагы армияны жөнөтүп согушка согуш менен жооп бербейт дегендей маанайда турбадыбы? Бирок бир чети, ошол күндөрү кыргыз тарабы дагы активдүү курал колдонуп аскерлик жандуу аракеттерге өткөндө балким кагылышуулар бүгүн дагы басылмай турмак. Бирок бул стратегия болгонбу же өзү эле ошондой болуп калдыбы? Биздин укук коргоонун жетекчилери, ошондой эле
чек ара кызматкерлеринин жетекчилери, жөнөкөй ошо чек арага жакын жайгашкан адамдар, алар айтып келишпедиби? Будан бир ай мурун, эки жума мурун биз маалымат бергенбиз. Тажик тарап кандайдыр провокацияга даярданып атат, аскерлик техникаларды чек арага жакын жайгаштырды, окопторду казып атат. Бул эмне дегенде? Бул согушка даярдык дегенди билдирет. Демек ошонун негизинде биз тараптан милдеттүү түрдө чек арага жакын биздин аскер курал күчтөрүн да даярдап, эгер кокус бирдики болуп кетсе, эвакуацияны кандай кылыш керек? Үчүнчүдөн штаб, андан тышкары жанагы медициналык жардам, пожарниктерди, МЧС бүт бардыгын бир орган ошонун негизинде башкарып, ошондой иштерди жүргүзүш керек эле, бирок андай тилекке каршы болбой калды. Биздин куралдуу күчтөр дагы даярдыгы бар. Эгерде кокус ошол жерден баягы 29 майда эки жактан атышуу болгондо, албетте бул жаңжал чоң согушка айланып бир дагы узарып кетмек. Бирок ал баары бир токтонок дечи, согуштун бардыгы баягы тынчтык жолу менен токтойт. Анда баягы эки мамлекеттин ортосундагы баягы бири бири болгон кармакшылыктар мындан да катуу күчөп, бүгүнкү күндө жанагы демаркация, делимитация боюнча келишимдердин баардыгы мындай жокко чыгарылып, биздин эки өлкөбүздөгү жагдайлар катуу мындай карама каршылыкка алып келип, баягы сырткы күчтөр дагы ошондон пайдаланганга аракет жасашмак. Демек көбүрөөк аракеттен азыраак аракет жасалганы балким туура болдубу? Эми ачыгын ачык керек, бирок эч убакта унутпаш керек. Алар биздин территорияга кирип келди. Демек биздин территорияга кирип келгенден кийин биз адекватный аларга дагы ошол моментте, ошол күнү жообун беришибиз керек болчу. 29-нда биздин элди атып атса, үйлөрдү өрттөп атса, кирип келип заставаларды атып атса, биз унчукпай карап турганыбыз туура эмес. Анда биз мамлекет катары, жаран катары өзүбүздү кандай сезиш керек?